Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр. Кандайсыңар, туугандар? Туугандар, мындай бир пальто калыптыр. 42 размер экен. Турецкий Ларета фирманыкы мынакей. Ларета. 42 размер. Турецкий ошондо китайский размерге 48 болуп калат. 48 болуп калат. 48 размер. Жакасы чисто соболь. 12 500 сом экен. Эгерде 48 кие тургандар болсо, бир үчтүк калган. Келип алып кетсеңер болот. Мынакей. Артынан да тартып коеюн. Реально, за сколько человек? Мынакей, достор. Бизде уже жаз келип, уже элдер мороженое сата башташты. Мынакей. Жеңдери чечилет экен. Мынакей топчу менен чисто соболь жеңдери чечип азыр көрсөтөйүн. Почем они? Воротник да чечилет экен, воротник чечилгенде обычный эле классика болуп калат экен мынакей. Мороженое почем? 30, 30. 30. 30 сом. Ладно, давайте я Мороженое. Посмотрю. Давайте, давайте, пойдемте, я еще. Мынакей, туугандар. Көрдүңөр да, жакасы соболь, кымбат мех, жакасы чечилет экен. Мынакей. Мынакей, да? Вот, пальто, да? Осень надо. Пальто. Көрсөтчү пальто. С мехом, да? Көрсөт. Мех этот, соболь, да? Мехи соболь, мынакей. Ошол, туугандар, если что, заказ кылсаңар да болот. Бишкек шаар ичине бекер жеткизип беребиз. 48 кие тургандар болсо, келип алып кетсеңер болот. Көңүл бурганыңарга рахмат. Дагы жакшы модельдерди тартып чыгарып турам. Менин каналымдан көрүп туруңуздар. Анда эмесе көрүшкөнчө, туугандар. Рахмат.